Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары! 1-ноябрь 2022-жыл, Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Жергетал айылынан сиздерге жаңы үйрөнчүк өспүрүмдөн көрсөтүп жатабыз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул өспүрүмдүн сатуучусу жаныбызда турат. Өзүңүз маалымат берип айтыңызчы. Аттын үстүндө деле Өмүрбек деген бала. Азыр эми так жашы канчада болду? Азыр кунан. Кунан да? 2 жашар, э? Жок. Буз эле. Жаңы эле ушул үйрөтүп жатат экенсиңер да? Ооба, ошо. Канча болуп калды үйрөнүп келе жатканына? Күздө минилди үйрөнүп, бирок толук минилбей атат. Жакшы минилбеди да. Жакшы минилбей. Көп минген эмес экен да? Ооба. Такай Ден соолуктары, минилбей. ичип жегендери кандай болуп жатат? Эч кашек чыгарбайт. Эч айыбы жок. Жеп ичиштери жакшы, э? Бир Ден кило, соолуктары. бир табак мака жейт азыр. Ушул темасында. Жаныбар курч экен, көрүнүп турат, билинип турат. Дагы жакшылап тарбия кылып. Базардан алды эле бир балам, алып келген мага. Жакшы аттын баласы да берген. Эми кайтып сатышка туура келип атат да. Жакшы тарбия кылып, ат кыла турган болсо, жакшы аттардан болуп чыгат. Ата теги кандай болду экен бир? Жакшы аттын көрдүңүзбү? балдары деп көк жаактан бир жылкычы бала саткан. Сизге ошо жаш тайында келген, э? Былтыр келте тайында келди да. Жакшы экен. Мына ушундай маалыматтар менен, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге жакындан бир көрсөтөлү. Кабак баштарынан көрүңүздөр, сындары жакшы экен. Жаныбардын курсагын көрдүңүздөр, курсактуу экен. Бул дагы бойго кетет болуш керек, өсөт болуш керек. Эгер өскөн болсо, жакшы бир бою бийик аттардан болуп чыгат деген үмүттөбүз. Ата теги жакшы аттардан деп келген экен. Така көрө элек азыр, э? Полный карматат төрт бүтүн. Мындай турганда жоош эле экен, э? Ушу мингенде бир аз корстугун көрсөтөт экен. Жакшы, дагы бир эки бастырып коелучу, э? Сиздерге кыскача маалыматын берип турабыз. Өзүңүздөр жаккан болсо, жакындан келип көрсөңүздөр болот атты. Мына таза кыргыз жылкыларынан экен. Жакшы. Жаңы үйрөнчүк, албетте, өзүңүздөр жакшылап үйрөтүп, тарбия кылып, ат кылам деген болсоңуздар, мына ушул өспүрүм кунанды көрсөңүздөр болот. Эми бунун айтыңызчы, баасын канча деп турасыз? Мага 200 берсе болот. Сому 200 000 деп атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Эми азыраак кеми бар. Жакшы. Албетте, айтылган бага сатылбайт, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге жаккан болсо, экрандагы номерлерге чаласыздар, байланышасыздар, сүйлөшсөңүздөр болот. Айтылыш баасы 200 000 сомго коюлду. Андыктан сиздерге жакса, келиңиздер. Бою 1,60ка жакын, э? Өтө сонун. 55тен өтөт да. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кеж каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.